Бул эмне деген сөз? Дааватты жабыш керек деп бирөөсү чыгып айтып атат. Өмүрүндө бир адамга жакшылык кылбаган бирөө чыгып, эксперт болуп алып, дааватты жабыш керек дейт. Дааватчылардан Сирияга кетип атат. Кана факт, кана далил сеники? Ошондой аны каяктан көрдүң сен? Айтсаң эле туура чыга береби? Оозуң, ушу эриндериң тиш жок болуп, ушундай кыймылдай берсе, чыга берсе эле эсеп боло береби сеники? Алып аткан акчаңы актасаң эле сеники эсеп боло береби? Урматтуу бир тууганым, сен кыргыз элине даават жабылсын деп кыянатчылык кылып атасың. Анткени биздин көпчүлүгүбүз ошол аркылуу мусулман болуп атабыз, ошол аркылуу өзүбүздүн жолубузду таап атабыз. Сен ошону дагы бизден көп көрүп, кызганып, башка бирөөнүн тыйыны менен бизди жок кылгың келип атат. Сен муну менен 17-жылдагы орустар келип, бизди кубалап, үркүндөп өлүп, сөөктөрүбүз терилбей калган учурдагы геноцидти дагы бизге жаңыртып атасың. Сен дин керек эмес, даават керек эмес деп, ага кошулуп жоолук керек эмес деп. Булар чыккынчылар, кыргыз элинин, түрк элинин чыккынчылары, мусулмандардын чыккынчылары. Булар Меккенин саткындары. Анткени биз улут катары, эл катары мусулман болгондон сакталып калгандыгыбызды элдин баардыгы билет. Ата бабабыз мусулман болуп келген, ата баба ушул динди тандап алган биздики. Ошого каршы чыгып аткандар ата бабабызга, биздин салаф салихиндерибизге кыянат кылып аткандар, тарыхты булгап аткандар, тарыхты каралап аткан адамдар деп эсептешибиз керек. Муну тарых кечирбеш керек, ушул тарыхка жазылыш керек: ушундай убакытта ушундай премьер министр, ушундай министрдин убагында мектепте жоолук салынбаш керек деп чыкты, ушундай деген бирөөлөр чыгып алып, даават жабыш керек деп айтты, жөн эле ушундай болуп атат деп эле сүйлөп коюп, ушинтип атат. Туугандарым, бул эң чоң чыккынчылык. Мамлекет мындай чыккынчыларды билиш керек, эл журт билиш керек. Дайыма бир тыйын сурабаса, башка кылбаса, акмакчылык бул деген. Бир дааватчыны жаман көрүп калса, даават жаман көрбөш керек. Дааватчы инсан, акмак болушу мүмкүн, ар кандай молдолор ар кандай болушу мүмкүн. Ошон үчүн дааватчыны жаман көрүп калсаң, дааватты жаман көрбө, мусулманды жаман көрсөң, исламды жаман көрбө. Тууганым, мен баардыгын айтат элем ушуну: бирөөдөн өчүң бар болсо же муфтий болгуң келсе же башка бир нерсе болгуң келсе, ал өзү менен жекече сүйлөш. Бирок ошол жалпы адамга, бизге бакыттын келишине себеп болуп аткан дааватты жаман, жабыш керек деп айтпаш керек. Бул таптакыр туура эмес маселе. Бул кудайдын сен жаап койгон күндө деле токтоп калбайт. Ал сен жапкан жаппаганыңа муктаж дагы эмес, ал кудайдын дини. Бирок сен өзүңө гана зыян кылып аласың. Биз сага бооруз ачып атат. Бул дин кудайдын дини, кудай өзү сактап алат. Бирок сен өзүң бүт урук тукумуңа чейин жамандык тилеп аласың, жакшылык көрбөй каласың. Сага бир тууган катары бооз ачып айтты. Ошон үчүн даават жабылыш керек, токтолуш керек жок. Дааваттын кемчилиги болсо айт, оңдойбуз. Илими жок дедиң, медресеге толуп кетти, оңдоп атабыз мынакей. А кийими бузук дедиң, кийимин оңдоп, баары жинсага өткөзүп койдук мынакей. Сага эмне керек? Мисалы үчүн, дагы каер жаман, айт, ошону оңдойбуз. Только жап деп айтпа сен. Анткени бизде азыр ошол даават менен гана эмне тоскоолдук көрсөтүп атабыз да. Кадыр Маликов жакшы бир нерсе жазыптыр. Мен ошо Кадыр Маликов ушул абдан ыраазы болдум. Азыр ИГИЛге алданып кетип аткан жаштардын мындай бир тосо турган бир гана нерсе даават гана турат дейт, адамга идеология берип аткан. Кана калган кыйындарыбыз, менин мазхабым туура, менин жолум туура дегендер жок, төртөө бешөө топтолуп отурат бурчта эле. Бирок адамдардын көкүрөгүн канааттандырып, ошолорго мындай талап кылганын берип аткан бир даават гана болуп атат. Бирок акыркы күндөрү чындап эле суздашып кетти. Кээ бир жерлерге барсак, жамааттар чыгып аткан жер жамааттар чыкпай калды. Бул нерсени антпеш керек, тууганым. Бул даават жанагыдай иш эмес. Бул иштеп түшүнүп, отпускага чыгып алдык, анан болду, пенсияга чыктык деген сөз болбойт. Өмүр бою боло турган иш, маселе. Көп айылдарга барып, ушул жерде жамаат чыгып атабы деп сурасам, мурда жума сайын чыкчу эле, азыр жок, 2 жылдан бери, 3 жылдан бери жок, дааватчы келбей калды деп айткан адамдар. Ошон үчүн жок, туугандарым, антпегиле. Көп адамдар дааватка чыкса, эмне, мен анын баарын билип алдым, баардык маселесин билип алдым. Ооба, баардык маселесин билип алдың. Ошол төрт беш маселе менен даават боло берет, тууган. Даават илим деген сөз эмес, ал адамдардын ыйманын козгой турган, тахрикул ыйман, ыйманды козгоо деген сөз болот. Ыйманын козго, илимди үйрөн, дагы чык, дагы козго, илимди үйрөн. Аны иштеп койбош керек. Азыр иштеп койдук биз, бул жакшы эмес маселе. Кыяматта жооп беребиз. Биз мусулман болуп алдык, бирок бизден кийинки муунчу? Көптөр азыр кайра көчөгө чыгып кетти. Андай болбош керек. Ошон үчүн дааватка чыгып жүргөндө таштап койбош керек баардыгы. Көп адамдар ичкен кудугуна түкүрөт. Дааватта мусулман болгон, кийин кичине бияка баралы келгенде, булар жаман, андай мындай деп баардыгын сүйлөп баштайт. Андай болбойт, тууган. Ошон үчүн жанагыдай телевизорго чыгып, башка жерден айтып аткан, сүйлөп аткандарды билсек, айтышыбыз керек. Тууганым, сен аңдап ал, эмнени айткың келип атат сен? Рас, Россия эме террористтик уюм деп айтыптыр, Өзбекстан айтыптыр, Казакстан айтыптыр. Айтса эле, биз ээрчий беришибиз керекпи? Балким, биз айтпаган үчүн алар айтыш керек. Кыргызстан айтпаптыр, давай ошолорду ээрчийбиз деп айтыш керек. Эмне үчүн ээрчишибиз керек башкаларды биз? Бирөө биз айтабыз, даават бизде бар, расмий түрдө муфтиятта террористтик эмес уюм, ахли сунна вал жамаат дал өзү, бул бизге керек нерсе деп айтып атабыз. Пускай ошолор бизди ээрчисин, уксун, ошолор өздөрүнүн мыйзамдарын оңдосун. Анан падышабыз, элибиз, журтубуз, чоңдорубуздун баардыгы макул болуп, ынтымак көрүп аткан нерсени, жаккысы келип аткан нерсени карапайым эл чыгып айтып аткан, балээ түшөт, асмандан балээ түшөт.